Кылымдарды карыткан кыргыз макал лакаптары. 16-бөлүк. Тамчы сууң таш жарат, ашык сөзүң баш жарат. Бир коркоктун кесири миңге тийиптир. Бир кумалак бир карым майды чиритиптир. Кайгы жокто кайненем өлүптүр. Кайгысы жок кара сууга да семирет. Кайдан көрдүм кара эшек, жолдон көрдүм жор эшек. Кайнене айбаттуу болсо, келини уяттуу болот. Элде «Жакшы келинге карай, келини кайнененин камырынан экен» деген кеп бар. Адам аракты жутат, андан кийин арак адамды жутат. Адам болууш аз аста, айбан болууш бир паста. Башкачасы, жакшы болуш аз аста, жаман болуш бир паста. Өз агасын агалай албаган киши агасын сагалайт. Эжени көрүп сиңди өсөт, аганы көрүп ини өсөт. Эзелден желке тон болбойт, эптесең жээн эл болбойт. Башкачасы, желке тон болбойт, жээн эл болбойт. Жээн келгиче жети бөрү келсин. Күйөө карыса, жээн болот. Каш кулак семиз, карта жок. Катын чечен, баркта жок. 40 эчкиге 80 теке. Ой жеткен менен кол жетпейт. Жокчулукта бит күчөйт, токчулукта ит күчөйт. Ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңиптир. Ойноп сүйлөсөң да, ойлоп сүйлө. Мышык менен тычкан дос болсо, кампага каргыш. Нандын ысыгы жакшы, сөздүн бышыгы жакшы. Асманга түкүрбө, кайра өзүңө түшөт. Өздөн чыккан жат жаман, өзөктөн чыккан өрт жаман. Куйма кулакка куйсаң болбойт, акма кулакка айтсаң болбойт. Эжекем элек сурап барып, эрге тийип кетиптир. Кулак сурап барып, мүйүзүнөн айрылыптыр. Бит көчөшүп, көйнөгүңдү отко салба. Акылдуунун алдына акмакты ээрчитип барба. Акылсыз болсо алганың, айыкпас дартка калганың. Мал ээсин тартпаса, арам өлөт. Жакшы эрдин жашын сураба, жакшы аттын тишин ачпа. Тең теңи менен, тезек кабы менен. Текенин өзү ойдо болсо да, көзү зоодо. Башың көктө болсо да, баркың көпкө болсун. Өрдөктүн өзү көктө болсо да, көзү көлдө. Таш менен урганды аш менен ур. Энеси күйдүргү болгону менен баласы сүйдүргү болуп турбайбы? Алган эри жарашса, кара катын ак болот. Жалган сөз сени жарытпайт, чындык сөз сени карытпайт. Жалгаймын деп үзүп алба, түзөймүн деп бузуп алба. Ысмайыл уулу Муратбек Алымкулов.